Мен мындай маалымат уккан жокмун, себеби бул жерде бир мектепте орточо бир коллективинде 50 кызматкер болсо, алар график түзүп койгон. Мисалы, түшкө чейин бир 50% сабагы жок. Түштөн кийинки сабагы барлар, эртең менен жок, эртең мененки бар, түштөн кийин жок. Үч смена уккандар да эле мына ушундай тартипте өздөрү график түзүп алып, ошого ылайык келип катышып, алмашып атышты да, анан сабак негизинен үзгүлтүк учураган жок. Билим берүү кызматкерлери ошол жерде баягы выставкага катышсын, бирок сабак үзгүлтүккө учурабасын деп буйрук чыккан.